Таң шоола көрсөтүүсү, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизге келип калган абдан кызыктуу, таланттуу коногубуз бар, тааныштырсак. Талант Алтымышка бүгүн сиздер үчүн ырдап берет. Ырдап бүткөн соң биз эмне үчүн ушундай бир псевдонимди алып жүрөт жанында, ошону жакшылап түшүндүрүп беребиз. Азыр кеп кезеги чыгармада болсун. Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот, бир болгон жаман жакшыдан дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Жылдыздар уда жанашып, адамга адам туш болот, бир болгон өйдө төмөндө дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун. Пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн кас болот. Достуктун антын сатпаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун. Ширелген достук мамиле ишеним менен коштолот, достуктун чебин бузбаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум, бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун.